Кадамжы районунун аймагында мектептер жаңы окуу жылына кызуу даярдык көрүүдө. Учурда райондогу 85 мамлекеттик мектептердин баарында оңдоп түзөө иштери дээрлик аяктады. Райондук билим берүү бөлүмүнүн маалыматына ылайык, билим берүү мекемелерин оңдоп түзөөгө жалпы 13 миллион сомдон ашык акча каражаты каралган. Буга чейин 10 жылдан бери райондогу жалпы мектептерге 3 миллион сом тегерегинде бюджеттен акча каралчу. Быйылкы жылы ошол бюджеттен каралган акчанын суммасы бир топ жогорулап 13 миллион сомдон ашык акча каражаты каралды. Ошол акча каражаты ошол айыл өкмөттөргө бөлүнүп, улутторго бөлүнүп, тендерлер өткөрүлдү дагы бардык ошол тиешелүү мектептерге тиешелүү сырдоочу, актоочу каражаттар, кешенерселер алып келинип, толугу менен мындай сапаттуу ремонттон өткөрүлдү. Ошондой эле көп мектептердин ремонттору быйылкы жылы мурдагы эски түстөр өзгөртүлүп, мындай жарык заманбап түстөр өзгөртүлүп, жакшы ремонттор өтүп, мектептер мындай жакшы болуп калды карап туруп. Жаңы окуу жылына даярдык иштери Айдыркен шаарындагы номер 19 Батырбек Садыков атындагы орто мектебинде 100% ишке ашты. Дээрлик 50 жылдык тарыхы бар билим уясында актап сырдоо иштери талаптагыдай аткарылып, келечек ээлерин тосуп алууга даяр. Мамлекет тарабынан жылына ремонт иштерине акча каражат бөлүп берилип, жылына ремонт иштери жүргүзүлөт. Мисалы үчүн былтыр окуу жылында 23-24 окуу жылына карата кезектеги ремонт иштерине бизде мисалы үчүн 37 миң бөлүнсө, ал эми быйыл 24-25 окуу жылына карата 131 миңден ашык акча бөлүндү. Жылдага караганда салыштырмалуу биз мектептин көптөгөн жерлерин оңдоп алдык. Ошол биз жылына кээ бир ата энелер жардам берчү, быйыл ата энелерден акча сураган жокпуз, эч кандай бир тыйын акча каражат ата энелерден эч кандай эме болбоду. Коллектив кесиптештерибиз өзүбүз салым кошот элек. Быйыл кесиптештерден дагы салым кошпой туруп, мамлекеттен берген акча менен өз ордунда максаттуу түрдө пайдаландык. Ал эми шаардагы номер 20 Орозбай Маканов атындагы орто мектеби 1978 жылы ишке берилген. Эскилиги жеткен билим уясы 1176 окуучуга ылайыкташтырылып курулган. Бирок учурда аталган мектепте 1715 окуучу билим тарбия алып жатышат. Буга карабастан мектеп жамааты жыл сайын оңдоп түзөө иштерин жүргүзүп келишет. Учурда азыр ар бир кабинеттер толук актап сырдоо иштери толук аяктап, спорт залыбыз 80-90% бүтүп калды. Буйруса жаңы окуу жылына 2024-2025 окуу жылына даяр болот. Жалпы 320 орунга ылайыкташкан бул билим берүү мекемеси Айдыркен шаарындагы номер 7 Айдыркен орто мектеби. Мектеп 1960 жылы курулуп, учурда капиталдык оңдоп түзөөгө муктаж болуп турат. Тажик тилдүү билим уясы да жаңы окуу жылына даярдыктарын көрүүдө. Ушул тапта окуу каанылары, спорттук залы жана ашканасын сырдоо иштери 80-90% аткарылган. Кудайга шүгүр, быйыл мамлекеттин тарабында көп көңүл берүүгө берүү ушул ремонт жакка көңүл берди. Былтырга караганда биз эптеп септеп ушул частичный ремонт кылып ушундай кылган эдик. Быйылга караганда ушул сумманы почти 2-3 эсе көпүрөөк алдык. Кудайга шүгүр, мына ремонтту уже 90% аяктады. Ички полный кабинеттер актады, краскаланды, порталар краскалап, тышкы көрүнүшү боюнча краскаладык, актадык. Белгиле кетсек, Кадамжай районунун аймагында учурда 3 жаңы мектептин курулушу жүрүүдө. Буга кошумча жакынкы убакта дагы бир мектептин жаңы имараты курулат. Ал эми капиталдык оңдоп түзөө иштери жалпы 4 мектепте ишке ашууда. Кундуз Жоробекова, Бексултан Кайратбек уулу, Талгар Сарыбаев, жаңылыктар.